Саламатсыздарбы, сиз көрүп жаткан Алатоо 24 каналы эфирде кеч эмес. Бул жолудагы маанилүү тема биздин маек түрдө орун алат. Тагыраак айтсак, органикалык айыл чарба өндүрүшү туурасында кеп болот. Органикалык айыл чарба бул өлкө экономикасынын агрардык сектордун өнүгүп келе жаткан багыты. Анда айыл чарба өндүрүшү Кыргызстан калкын экологиялык жана жогорку сапаттагы таза азык түлүк менен камсыз кылат. Программанын бул жолку чыгарылышында биз айыл чарба тамак аш өнөр жай жана мелиорация министрлигинин органикалык айыл чарба департаментинин директору Жанара Бакирова менен бул багытта кененирээк кеп курабыз. Жанара Токоновна, саламатсызбы, студияга кош келиңиз. Рахмат. Дегенде темага сүңгүп кирерден мурда мына ушул министрликтин астындагы сиздердин департамент ушул калкка органикалык таза жогорку сапаттагы экологиялык баягы азык түлүктөр менен камсыз кылууга, аны өндүрүүгө, өнүктүрүүгө, жакынкы жана чет мамлекетке экспортко чыгарууга мындай бир шарттарды түзүп берүүгө көмөк көрсөтөт экенсиздер. Ушул сиздердин департаменттин милдеттери, функциялары, максатынан баштасак. Рахмат. Биринчиден аябай чоң ыраазычылык сиздер ушундай студияга чакырып, бизге калк менен кеңири байланыш түзүүгө шарт түзүп атасыздар. Органикалык айыл чарба департаменти былтыр түзүлгөн, ага чейин Кыргыз агробио борбору болчу. Эң негизги департаменттин түзүүнүн негизги максаты бул Кыргыз Республикасында органикалык айыл чарбасын өнүктүрүүгө шарттарды түзүү. Ал өзүңүздөр билесиздер, Кыргыз Республикасы өзүнүн өндүрүштүк көлөмү менен экспортко чыгууга мүмкүнчүлүк аз. Бир гана экологиялык таза органикалык азыктарды өндүрүүнү жогорулатып, ошого шартты түзүп, фермерлердин экономикалык абалын жакшыртуу менен экспортко чыгарууга мүмкүнчүлүк чоң да. Ошол себептен түзүлгөн. Эң негизги функциялардын бири бул биринчи кезекте ошол органикалык айыл чарбасын өнүктүрүү үчүн укуктук ченемдик талаа менен камсыз кылуу. Андан кийин ошол шарттарды түзүү бул консультациялык кеңештерди берүү, материалдык колдоолорду көрсөтүү, мамлекеттик колдоону уюштуруу, ушул сыяктуу көптөгөн иш чаралар бизде каралганда. Анан ошо былтырдан баштап, түзүлгөндөн баштап биз өзүбүзгө пландарды койгонбуз. Бул баягы үч биздин пландагы иш чаралар үч багытта болгон да. Бул айтып өткөндөй эле мыйзамды ишке ашыруу боюнча укуктук ченемдик актыларды иштеп чыгуу. Экинчи бул маалымат консультациялык кеңештерди кенен берүү. Үчүнчү ошол органикалык айыл чарба азыктарын өндүрүүнү жогорулатууга шарттарды түзүү болгон да. Анан ал ар бирине токтолуп кетсем, бул мыйзам кабыл алынды. Мыйзамды ишке ашыруу боюнча азыр ошол КОИКа эл аралык уюму менен биз 5 миллион долларга республикада долбоор ишке ашып атат. Ошо долбоордун биринчи компоненти бул укуктук ченемдик актылар менен камсыз кылуу да. Анан азыркы учурда бизде ошо бизде иштелип жаткан укуктук ченемдик актылар бир гана бизге иштебестен, ушу башка мисалы Еврока биримдиги, БАЖ биримдигине кирген мамлекеттердин мыйзамдары менен шайкеш келтирүү максатында дагы ошол багытта да иш алып баруу бир эле мезгилде жүргүзүлүп атат. Ал үчүн ошо эл аралык эксперттер бизге жардам берип, азыр ушул бир жылдын ичинде биз көптөгөн ошо мисалы органикалык айыл чарбасын жүргүзүүнүн тартиптери, эрежелери, маалымат базасын түзүү, сертификациянын эрежелери, ошол республикада органикалык айыл чарбаны жүргүзүүнүн стандарттары боюнча бүт эрежелер иштелип чыгып, азыр бекитүү астында турат да. Кээ бирлери бекитилип, ишке киргизилип, ал боюнча биз окутуулар жүргүзүп атабыз. Анан экинчи багыт боюнча бул маалымат консультациялык берүү, маалымат кеңештерди берүү боюнча иш чаралар. Алар биз ушу биздин департаменттин 7 областта 7 филиалы бар. Ушу 7 филиалда биринчи кезекте биз окуу борборлорун уюштурайлы дегенбиз. Себеби дегенде ушу фермерлер ушул жерден окуп, айыл чарбага керектүү органикалык технологияларды окуп, ресурсту үнөмдөөчү технологияларды окуп, үйрөнүп, өзүнүн чарбаларына киргизип, ошол эле убакта органикалык өзүнүн чарбасында азыктарды өндүрүүгө кириш керек болчу. Ал ошол иш чарабыз боюнча азыр ошо 7 областта 7 окуу борбору түзүлдү. Анан былтырдан баштап окуулар аябай көп, анан жакшы болду. Фермерлер демек кызыгуусу артып атат, э? Ооба, артып атат. Жылдан жылга органикага кызыккан фермерлер
көп. Анан алар чарба болуп биригип, өздөрүнчө ошол органикага өтүүчү чарбалар болуп дагы былтыр ар бир областтан пилот, ар бир райондон пилоттук чарбаларды биринчиси мал чарба багытында, экинчиси өсүмдүк өстүрүү багытында экиден чарбалар тандап алып, алар органикага өтүүчү чарбалар болуп катталган. Алар менен ушу 3 жыл бою биз аларды баягы талаптар боюнча органикага өтүүчү мезгил бул 3 жылды түзөт да. Ал ошо бүт органикалык технологиялардын талап жүргүзүүнүн талаптарын туура сактаганда, анан 3 жылдан кийин ал толук кандуу органикалык чарба же фермер болуп эсептелип калат. Ошол азыр пилоттук чарбалар менен биз органикалык талаптарды үйрөтүп, стандарттарды үйрөтүп, ошол иштерди алып барып атабыз да. Бул быйыл 2-нчи жылы, буюрса 21-нчи жылдан баштап алар органикалык чарба болуп эсептелип калат. Андан тышкары биз ушул маалымат консультациялык кеңеш берүүнү камсыз кылуу менен бул эң биринчи бул адистерди даярдоо да. Ал багытта мисалы биз агрардык университет менен да меморандум түзгөнбүз, андан тышкары башталгыч кесиптик билим берүү агенттиктер менен да меморандум түзгөнбүз. Бул меморандумдун эң негизги максаты органикалык фермерлерди, агрономдорду, органикалык технологиялык билген агрономдорду даярдоо. Анан ошол бул меморандумдун алкагында бизде областта 7 пилоттук лицей тандалып алган. Ошо пилоттук лицейлердин базасында ресурстук борборлор түзүлдү. Ошо борбордук ресурстук борборлордо биринчи кезекте ошо органикалык керектүү технологияларды үйрөтүүчү база болот. Андан тышкары ошо биокаражаттарды өндүрүүчү биолабораториялар, сезондук биолабораториялар уюштурулуп, ошол жерде толук кандуу органик фермерлер окутулуп жатат да. Анан үчүнчү багытта бул органикалык азыктарды өндүрүүнү жогорулатууга шарттар түзүү. Бул түздөн түз фермерлер менен чарбалар менен ишке ашырып аткан иш чаралар да. Бул биз жер жерлерди баягы түзгөн органик фермерлер, андан тышкары органикалык аймактар бар. Кыргызстанда бул биринчи сөз болуп баштаган 2009 жылдан башталган баягы официалдуу түрдө органикалык айыл чарбасы бул Кыргызстандын келечеги экени белгиленип, айыл чарбаны өнүктүрүүнүн эң негизги приоритеттүү тармагы бул органикалык айыл чарбасын өнүктүрүү экендигин белгилеп туруп, баштагандан баштап ошо органикалык аймактар түзүлгөн. Бул инициаторлор бул чыныгы айылдын жашоочулары болгон да. Азыр 13 республика боюнча толук кандуу органиканын талабына жооп берип аткан 13 чарба бар, органикалык аймак бар. Андан тышкары быйыл ошол биз окуулардын жүргүзүп аткан иштердин натыйжасында 9 органикалык аймак түзүлдү. Алар 9 органикалык чарбачылыкка өтүүчү органикалык аймактар болуп эсептелет да. Бул мисалы биз баштаганда бир эле айылдын базасында алайлы дегенбиз, бирок алар менен түшүндүрүп, айыл өкмөттү, жергиликтүү бийлик менен иштер алып барып атканда баягы элдер өздөрү инициатива кылышты. Биз бир айыл эмес, биз айыл өкмөтү менен өтөбүз. Мисалы айыл өкмөтүнө 9 айыл керекпи, 2 айыл керекпи, 5 айыл керекпи, ошонун баардыгы биригип туруп органикалык аймак болуп түзүлүп, алар ошо өтүүчү болуп 9 түзүлдү да. Азыр биз ошол багытыбыздын бири дагы ошол бул органикалык аймактарды мамлекеттик тарабынан кандай колдоо жүргүзөбүз, донорлорду кантип тартабыз, ошол боюнча иштерди алып барып атабыз. Азыр ар бир органикалык аймактын өнүктүрүү багыты аныкталды. Мисалы мал чарбасын өнүктүрөбүзбү же өсүмдүк өстүрүүчүлүктү өнүктүрөбүзбү, ошол органикалык аймактын жайгашкан географиялык абалын, элдин жашоочуларынын өзгөчөлүгүн бүт эске алып, биз ар бир аймакка программаларды иштетип чыгып атабыз да. Анан ошол менен баягы кошумча нарк чынжырча системасы киргизилет дагы, ошо менен бир нукта өнүктүрүү боюнча иштер башталат да. Сиздердин департаменттин кызмат көрсөтүү функциялары абдан кеңири, анан мындай мол экен да. Эми баардыгы ушул фермерлер үчүн, жалпы жашоочулар үчүн кеңири түзүлүп берип атат. Бул абдан жакшы. Анын үстүнө департамент бул иш алып баруунун өзү мындай функцияларды кеңейтип, милдеттерди дагы көбүрөөк жүктөп атат да. Бул абдан жакшы. Байкап көрө турган болсок, органикалык өндүрүш бул байыркы айыл чарбасындагы модель болуп саналат экен да. Экинчи дүйнөлүк согуштан кийин көбүнчө ушул дүйнө калкы, анын ичинде Кыргызстан эли дагы химиялык жана башка мындай бир кошумча жер семирткичтерге ыктап калды. Бүгүнкү күндө биздин жалпыбыздын алдыбызда башкы максат, приоритет бул калк саламаттыгы, адамдын мындай бир таза экологиялык азык түлүктү колдонушу болуп турат. Бирок ага карабай дыйкандардын дагы алдында
өсүмдүгүн же болбосо кайсыл бир түшүмүн мол кылсам, сапатын жакшыртсам, батырак өстүрсөм деген дагы милдеттери турат дагы. Анан көпчүлүк учурда мисалы канчалык консультативдик кеңеш бербе, канчалык маалыматты бербе, ушул айыл чарба министрлиги, бирок айрым дыйкандарыбыз, фермерлерибиз мисалы А дегенде эле сапатсыз үрөн уруктарды колдонуудан баштайт да. Мисалы баасы арзанга ыкташат, ошол эле учурда кайрадан айланып келип жанагы химиялык же кошумча жер семиргичтерди колдонгонго туура келип атышат да. Бүгүнкү күндө ушул учур талап болуп турат. Кайра эле мен кайталап коеюн, бул биздин ден соолугубуз, таза экологиялык, органикалык айыл чарба азыктарын колдонуу. Ушул адамдык фактор дагы көп роль ойноп кетип атат да. Ошон үчүн да фермерлерге көбүрөөк жеткирүү максатына дагы бүгүнкү күндө эмне жетишпей жатат? Аябай туура белгилеп кеттиңиз. Чындыгында ошол акыркы мынул экинчи дүйнөлүк согуштан кийин бул адамдын курсагын тойгозуш үчүн баягы илимдин жетишкендигин көбүнчө ошол экологиялык көрсөткүчтөрдү эске албай көптөгөн иш чаралар болгон. Бирок тилекке каршы бул акыркы мына жыл кылымдын аяк чегинде биз түшүндүк, бул жашаган чөйрөбүз биздин эң негизги байлыгыбыз, андан дагы байлык бул адамдын ден соолугу экен. Акыркы мына пандемия дагы бизге түшүндүрдү. Ошол себептен бул эң биринчи бул таза азык бул адамдын саламаттыгын камсыздоо болуп эсептелет да. Анан биз чындыгында мисалы 13-10 жыл мурун фермерлер менен азыркы фермерлердин аң сезими аябай чоң айырма болуп калды. Жылдан жылга түшүндүрүү менен баягы жылдан жылга оорулардын пайда болушу менен адамдын азыркы талабы ошол экологиялык таза ресурсту үнөмдөөчү технологиялар менен бириккен айыл чарбасын жүргүзүүгө уже ыктап калышты да. Ошол себептен азыр ошол себептен дагы органикага болгон талап келип чыкты. Бул мисалы шартты түзүп берүү, бул биринчи кезекте баягы мамлекеттик саясатты иштеп чыгуу, бул биздин департаменттин жана министрликтин милдети, ошол министрликтин милдети, а департаменттики ошол фермерге жеткирип, ошол фермерге түшүндүрүп, ошол фермер менен кошо ишти алып баруу, бул департаменттин милдети болуп эсептелет да. Анан бул бизде мисалы көптөгөн органикалык проекттерде долбоорлорду ишке ашырып атканда биз түшүндүк да, биринчи кезекте биз керектөөчүнү дагы туура тарбиялаш керек экенбиз. Керектөөчү дагы түшүнүш керек экен. Органикалык азыктын артыкчылыгын, өзгөчөлүгүн туура түшүнбөсө, керектөөчүдөн талап болбосо, бул өндүрүүчү эч кандай бир жакшылыкка барбайт экен да. Ошол себептен бул керектөөчүнү дагы туура тарбиялоо биздин бул баягы параллелдүү алып бараткан ишибиз да. Аны болсо мисалы биз керектөөчүлөр менен өндүрүүчүлөрдү баягы бири бири менен байланыш кылып иштөө үчүн шарттар түзүп атабыз. Азыр баягы илим менен илимдин өнүккөн убагы, интернет менен толтура телеграм группалары, ватсап группалары, мисалы биз органик биздин иштеген биз менен иштешкен органик фермерлер шаардагы жашоочулар менен байланыш түзүп бергенбиз. Мисалы алар топозун союп атса паланча килограмм эт келет деп ушул шаарга кадимкидей жеткирип беришет да. Бул анан бул биринчиден, анан өндүрүүчү экономикалык акыбалын органикалык азыктарды мисалы кайсы гана дүйнөлүк базарларда жок дегенде 4-5 эсе кымбат сатылат да органик азыктар. Бул ошону мисалы биз түшүндүрсөк, баягы экологияга кызыкпаган адам дагы экономика жагына кызыгып туруп ошо органикага ыктап келет да. Бул биздин баягы фишкалар деген десек болот да. Бул абдан жакшы. Мындайча айтканда ыңгайлуу маркетплейс деп айтып койсок болот. Себеби мен өзүм телеграмда ушул дыйкандар же болбосо ушул сыяктуу 1-2 группанын мүчөсүмүн. Мен дагы байма бай алып турам маалымат, керек учурда сатып алып дегендей. Бул абдан жакшы да. Эми мен сурайын деп атам, мына сиз маектин жүрүшүндө айтып кеттиңиз, ушул органикалык айыл чарбаны аймактардын мүмкүнчүлүгүнө жараша да бөлүп карайбыз депчи. Ошондон улам бир суроо бергим келип атат. Кыргызстан жалпы органикалык аймак катары дүйнөгө таанылабы же аймактарга бөлүнүп мындай аймактар өзүнчө абдан туура суроо. Биз мен бизде дайым айтып өтөм, бизде мисалы аябай көп туристтер келет. Анан биздин чет өлкөлүк эксперт коллегаларыбыз да келет да. Алар келгенде анан биздин өзгөчөлүгүбүздү, жаратылышты, табигатыбыздын укмуш сулуулугун көрүп айтышат да, силердики эч бир кудай жараткан боюнча эми өлкөңөр турат дейт да. Ошонун мисалы силер 70% территорияңардын 70% көбү эле бул өзүнөн өзү органика деп эсептелсе керек.
деп дайым айтышат. Анан биз ошонун үстүндө иштеп, биз республиканын органикалык айыл чарбасынын картасын түзүш керек деген иш чараны койдук да. Азыр донорлор менен ошол багытта иш алып баратабыз да. Бул эгерде биз органикалык айыл чарба картасын түзсөк республиканын, бул биринчи кезекте органикалык айыл чарбасын туура жүргүзүүнү алдыга жылдырат. Андан эле тышкары анан экотуризмди, агроэкотуризмди өнүктүрүүгө чоң шарт анан түрткү болот да. Анан мен мисалы айтып өтпөдүкпү эмени? Мисалы картаны түзгөндөн кийин толук ал илимий иш чаралар менен коштолот, изилдөөлөр менен коштолот. Анан ошондо Кыргызстандын толук сүрөтү чыгат да. Мисалы кээ бир жерде бул уже канча жылдан бери органикалык болуп эсептелет. Ал жерге биз болгон күчтү жумшайбыз. Элдерине түшүндүрүп, ошол жерге мисалы объемду экспортко чыгара турган, объемду өндүрө турган шарттарды түзгөнгө багыттайбыз. Андан тышкары мисалы кээ бир жерде бизде урандын калдыктары көмүлгөн жерлер бар. Аябай интенсивдүү химиялык баягы синтетикалык каражаттарды колдонуп, аябай интенсивдүү айыл чарбасын жүргүзгөн жерлер бар. Ал жерге биз мисалы органиканы чектөө киргизебиз. Себебиден ал жерге миң органиканы үндөп киргизсең дагы талапка жооп бербейт. Ошол себептен ал жактарга тийбей эле ошол потенциалдуу жерлерге ыктайбыз да. Анан бул ушул иш чараны ишке ашыруу максаты бул ошол органикалык аймактарды колдоо. Бул биринчи түрткүчү болуп эсептелет да. Түшүнүктүү. Мына сиз абдан туура белгилеп кеттиңиз. Адамдын аң сезими акыркы 10 жылда абдан өстү. Бул баягы каалоого жараша, мүмкүнчүлүккө жараша дагы мындай бир талаптар дагы бийигирээк, анан күчтүүрөөк болуп атат да. Эгерде мындан бир канча жыл мурун биз баягы тоок этин же болбосо эт продукцияларынын башка түрүн дүкөнгө барып мындай бир тандоосуз эле ала бере турган болсок, бүгүнкү күндө ошол тоок эти болобу, уй эти, жылкы эти кандай багытта өстүрүлгөн? Кандай жем жеп, кандай экологиялык шартта өстүрүлгөн, ошонун дагы мындай бир тандоо кеңири болуп калбадыбы? Пандемия мезгилинде дагы мына үйүнө баягы ушул эт багытындагы тоокторду же болбосо эт багытындагы мындай бир мал чарбага кызыгып ыктап ал өстүргөндөр дагы абдан көп болду да. Мен өзүм жеке күбө болдум. Ошонун улайым сурайын деп атам, аны андан ары өнүктүрүп кетүү максатында эми органикалык айыл чарба азыгын өндүрөт деген бир сертификат болсо, бул дагы тастыктама аны мындай келечегине жол ачканга мүмкүнчүлүк түзөт да. Ушул сертификаттарды, тастыктамаларды ким тарабынан берилет? Азыр бизде ошол органикалынын мындан ары өнүгүп кетишине азыр именно учурда учурот да. Ушу сертификация берүү бул чоң проблема болуп атат. Бул ички базарды камсыз кылып, ички базарды органикалык азыктар менен камсыз кылууда азыр бизде органикалык аймактарда PGS система деп коет. Бул кошундук кепилдик берүү сертификациясы жолго коюлган. Аларды BioKG деген коомдук бирикме бар. Алар ошолор өздөрү көзөмөлдөп, өздөрү берип, анан ярмаркаларды уюштуруп, ички рынокто ошолор камсыз кылышат да. Андан тышкары биз өзүбүздүн фермерлерди өзүбүз контролдоп, талапка жооп берип, алар менен үйрөтүп, ишти алып баргандан кийин өзүбүздүн деңгээлде сертификат беребиз. Андан тышкары бизде дагы бир фермерлердин категориясы бар. Бул органикалык азыктарды экспорттоого ориентир кылган, ошол багытталган фермерлер да. Бирок тилекке каршы экспортко чыгаруучу сертификаттар аябай кымбат. Аны биздин фермерлердин күчү жетпейт да. Андан тышкары биз мисалы биз ошо сертификациялык баягы Шайкеш келген башка өлкөлөр тааныган сертификациялык ошо системаны түзүү боюнча иштеп атабыз да азыр. Анан биз көптөгөн сертификациялык органдар менен биздин Кыргызстанда филиалды ачып экспортко жардам бергиле десек, ушул экспортко чыга турган көлөмүңөр азыраак экен деген ушундай кармалып турушат да. Азыр бизде ошол биринчи тапшырма ушул экспортко чыгаруучу экспорттук потенциалы бар органикалык азыктарды көбөйтүүнү көлөмүн чоңойтуу боюнча иштер алып баратабыз. Бул бизде мисалы Баткен өрүгү чыгып келген, экспортко чыгып деле жүрөт. Жалал Абад областынан Кайналы пахта, бал, бүт баардыгы ошо чет өлкөлүк эл аралык эксперт сертификаттын негизинде чыгат да. Эми буюрса алардын көлөмүн чоңойтсок, бул бизде ошол
дүйнө тааныган сертификацион орган келип буйрса, алар биз менен кызматташып, андан ары экспорттун патын эми көлөмү чоңоет деген ушундай иштер алып барылат да буйрса. Жанара Токоновна, таза экологиялык жактан продукция, органикалык өсүмдүк же азык деген мындай бир аныктоону лаборатория жүргүзөт да? Ооба. Ушул лабораториядан текшерилип атканда анча-мынча кыргызчылык ойноп кетип, таза эмес болсо таза деп берип койгон учурлар болбойбу? Андай мисалы бул органикалык арба азыктарынын сертификациялоонун бир өзгөчөлүгү бир мындай да. Бул мындай мезгил менен мезгил ичинде байлоо байкоо жүргүзөт да. Мисалы ал баш фермер мисалы катталат. Мен органикага өтүүчүмүн деп катталып ал 3 жыл байкоо менен жүрөт. Анан 3 жылдан кийин органикалык болуп катталат. Анын ошол маалдан баштап ал жеринен баштап бүт карта түзүлөт дагы. Ошо биздин адистер же болбосо сертификацияны берген органдын адистери келип дайыма көзөмөл менен турат. Анан качан гана баягында ишенбөөчүлүк болгон учурда анан ошондон лабораториялык анализден өткөрүү келип чыгат да. Эгерде ошондой анализ өткөргөндөн кийин бир чекилик чыгып калса, анда бул ошо фермер үчүн аябай фермердин түзгөн уюму үчүн бул аябай чоң жаман иш болот да. Ошол себептен азыр баягы биздин мисалы эл аралык сертификациялык органдар берип иштешип аткандар бул аябай өздөрү көзөмөл болуп турат. Себеби дегенде баягында текшерүү учурунда мындай уят болуп калбайлы дегендей. Анан бул биздин мисалы биздин лабораториялык анализ жүргүзүүлөр бул мисалы экологиялык тазалыгын гана текшерүүгө бар ошондой мүмкүнчүлүк бар да. Бирок сертификация берүүгө азырынча ошондой аккредитацияга лабораторияны даярдап аккредитацияны өткөрүп анан кийин сертификация берилет да. Жеке компаниялардын тийиштиги жокпу мындай сертификация берүү боюнча? Биз бул ишти ошо сертификацияны берүү ишин биз именно мамлекеттик жеке өнөктөштүк кызматтын колдонуу менен алкагында ишке ашырайлы деп атабыз. Себеби дегенде мыйзамда ошол сертификация берүүчү органдар бул ассоциациялар болушу, жеке жактар, юридикалык жактар болушу мүмкүн да. Ошол себептен мисалы канчалык конкуренция көп болсо бул аябай так анан кийин мындай таза болот деген ойдо. Ошон үчүн биз мүмкүн болушунча жеке жактар менен ошо сертификационный органдарды түзүүгө азыр кызыктар болуп атабыз да. Азыр мисалы баягы экспортко кызыктар чоң ири чарбалар бар. Ошолор өзүнүн базасында лаборатория уюштуруп, ошол лабораториясын аккредитациядан өткөрүп, анан кийин сертификация бергенге дагы кызыктар болуп жатышат да. Себеби дегенде алар баягы экспортко чыгарса, биринчи кезекте бир жакшы экономикалык акыбалын жакшыртабыз деген ой менен ошондой багытта иш алып барылып атат да. Бизди көрүп жаткан телекөрүүчүлөрдүн арасында ушул фермер, дыйкандар, айыл чарба багытында эмгектенгендер абдан көп да. Ошондон улам азыр бизди көрүп жатса, ушул органикалык айыл чарба өндүрүшүнө ыктагысы келгендер, ошол жака кадам таштагысы келгендер, мындай бир кеңири маалыматтар, мына сиз айтып кеттиңиз, ар бир облуста бирден биздин филиалыбыз бар деп, андан тышкары кайсы жакта мындай кеңири маалымат ала алат? Жалпы консультативдик кеңеш алуу максатында же дагы билбеген нерсесин билүү үчүн кайда кайрылса болот? Мен өзүмдүн эле номерим айтып кетейин. 0770 17 70 20, бул менин уюлдук телефонум. Анан 45 72 71, бул менин кызматтык номерим. Ушул телефонго чалса мен кайсы гана убакыт болбосун суроого жооп бергенге даярмын. Анан биздин адистер менен байланыштырууга даярмын. 0770 17 70 20, 45 72 71. Эми биз эфирибизди жыйынтыктайлы. Урматтуу режиссерлор, дагы айтып койсоңуздар, канча мүнөт убактыбыз бар? 1.5 мүнөт убактыбыз бар экен. Ушул эфирди жыйынтыктоодо жалпы телекөрүүчүлөргө сиздин кайрылууңуз болсун. Сизге мына 3-чү камера иштеп жатат, келиңиз. Биринчиден дагы бир жолу ыраазычылык билдирем. Анан жакында бизде жаңы жыл, бирок тилекке каршы акыркы учурда пандемияга байланыштуу бизде көптөгөн майрамдар баягы ойдогудай болбой жатат. Бирок ошентсе дагы биринчи кезекте акыркы жылдары бул ден соолук эң негизги байлык экенин түшүндүк. Ошол себептен баардык биздин жашоочуларды органикалык азыктарды пайдалануу менен өзүнүн иммунитетин жакшыртып ден соолугун чындаса деген ойдомун да. Ошол каалоону айткым келет. Андан тышкары мисалы баягы мен айтып өтпөдүмбү, керектөөчүлөр, ошо керектөөчүлөрдүн маданиятын
үйрөткүм келет да, ошол айткым келет. Ошол керектөөчүлөр мисалы дүкөнгө барганда сатып аткан азыгын сөзсүз деген сөз түрдө көзөмөлдөш керек. Сапатын, мөөнөтүн, каяктан өндүрүлдү, анан мындай тилекке жараша ошо биздин ата мекендик өндүрүүчүлөрдөн алса жакшы болмок да, себеби дегени биздин ата мекендик өндүрүүчүлөр канча болсо дагы бизде ошо жакшы экологиялык ооба продукция айыл чарба азыктары өндүрүлүп жатат да. Сиз абдан туура жыйынтыктап атасыз, анткени биз акча төлөп мындай бир кызмат алып аткандан кийин, тагыраак акча төлөп бир продукцияны же азыкты сатып алып аткандан кийин, албетте каржы кетип аткандан кийин анын сапаты дагы экологиялык жактан канчалык таза экендиги мөөнөтү да абдан маанилүү да. Сизге ыраазычылык билдиребиз, ишиңизге ийгилик каалайбыз. Бул биздин акыркы жолугушуубуз болбосун. Мындан ары дагы биз телекөрүүчүлөргө ушул органикалык айыл чарба өндүрүшү туурасында кеңири маалымат берип турууга даярбыз. Амандыкта көрүшөлү. Рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, органикалык айыл чарба өндүрүшү туурасында айыл чарба тамак аш өнөр жай жана мелиорация министрлигинин органикалык айыл чарба департаментинин жетекчиси Жанара Бакирова менен биз кечэ эмесинин алкагына баарлаштык. Программаны мен Расул Багышбаев алып бардым. Саламатта калыңыз.